кармалган контейнерлер боюнча көп сөздөр болуп атат. Мына силер баарыңарга белгилүү. Кеберки маалымат боюнча 900 контейнер, кеберки маалымат боюнча 700 контейнер деп атышат. Ошонун баарын премьер-министр, Казакстандын премьер-министри Аскар Узакбаевич Маминдин поручениясы боюнча чыгарылсын, кыргыз элине жардам берилсин деген поручениялар болду. Ушул маселе боюнча мен кайрылып кетет элем. Кимдин контейнерлери кармалган болсо Казакстанда, кимдин автоунаалары кармалган болсо, биздин баажы кызматына маалыматты берсеңиздер болот. Ошонун баарын биз биргелешип казак тарап менен иштегенге биздин коллегалар даяр.